Голландиядан 102 сомдон алгам уругун. Азыр сатып атам. Килограммын канчадан сатып атасыз? Килограмм 40 сомдон. Аларга алып барам, 30 сом берем, базы берем. Айылда ушул керек. Бул жерден канча тонна аласыз? Канча соттуктан канча тонна? 10 соттуктен 7 тонна качып алам дейм. Башка картошкалардан эмне айырмачылыгы бар экен? Түшүмү мол болобу же? Качкалардан айырмачылыгы эрте бышат. Ранний сорт. Гладкий, даамы укмуш деп алгандар мактап атыр. Өзүңүздөр бышырып жеп көрдүңүздөрбү? Өз жегенде анан. Даамы кандай экен? Даамы сонун да. Эзилбей бышат, э? Эзилбейт. Августта бышып калат. А уругун канчадан сатасыз? Уругун сата элек мен. Уругу деле чыкпайт мына. Көп эле мындай болот. Жакшы экен, а түшүм мол экен, э? Быйыл биринчи жыл тиктиңизби? Быйыл канчанчы жолу тигип атасыз? Үчүнчү жыл тигип, жылда тигип, дыйканчылык кылып атыр. Кана картошкаңыздын түшүмү. Ай. Гладкий актрис деген соң. Бери кочкор. Мисалы, мына мындай чоң да, э, буну. Мына наркыны. А сиз канчадан сатып алдыңыз? Бул жаңы түрлөрүбү? Мурун Аралашкан жаңы сорт. А, эмне деп аталат бул? Арашан, арашан. Арашан. Кыргызча жаңы порода арашан. Гисар араш. Аралашып турган кыргызча жаңы сорт чыкпады арашан деп. Ошол. Малдан да кандай түрлөрү бар? Койлордун ичинде канча түрү бар? Койдун түрү көп азыр. А мен ушу арашан сортуна өткөнүмө 5-6 жыл болду, акырындап неме болуп турат. Көбөйтүп. Сорттоп. Керек керек. 5-6 метрге чейин тогун тартып өткөндө жүгөр мынча болуп калсын, жакшы. Жакшы. Бул жүгөрүлөрдүн бойлору узун го, э? Бул башка Кадимки эле кыргыз жүгөрү. Кыргыз жүгөрү. А сизде да жүгөрү кандай? Сиздерде жүгөрү кандай? Мен өзүмдө жүгөрүм мынчалык эмес, будан начар. Ай, бирок кыргыз жүгөрү. Себеп дегенде тегерекке терек тигилген. Терекке көлөкөнү жакшы өздөрү кеткен. Аңырайган ачык жер болсо.